Туугандар, мынакей ушул жерде музоолуу жана сүт менен иштейм деген бир туугандарга сүт багытындагы элита мындай уйлар чыкты. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 4-май 2026-жыл. Бишкектен ушундай уйлар чыкты, сүт багытындагы, өтө мына көрүнүп турат. Алда биз менен болуңуздар, мына желиндерин да караңыздар, бирден лайк басып көрүңүздөр. Анда биз баштайбыз, доставкаларды уюштуруп беребиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кудай. Беш баш. Беш баш ушундай молочный, сүт багытындагы уйлар. Анан музоолубу бул? Музоолуу уй бул. А, ушудан баштайлыбы? Ала Тоо. Ала Тоо уюбуз бул. Ала Тоо уй экен. Канчанчы музоосу эми ушул мына? Үчүнчү музоосу. Үчүнчү музоосу, ургач экен, э? Ооба. Үчүнчү музоосу, мына желиндерин көрүңүздөр, туугандар. Үчүнчү музоосу экен. Канча берет? Ала Тоо уй. Азыр Ала Тоо. 17-18 литр берип атат. 20 18 22 берет, э? чейин көтөрөт. Буюрса. Бир жума болуп калды тууганына. Тууганына. Уузу тарап, эми сүт кошуп атат. Мынакей. Өзү негизи. Куйругу да узун экен, туугандар, мына. Желиндери да. Жакшыбы? Мына саап Аябай көрсөтүп койчу мындай, сүтү чыгабы дегендерге. Сүтү төрт желин. Бияктан сагын, бияктан. Мынакей көрсөтөлү, туугандар. Саатчы төрт үрпүнөн тең сүт чыгатпы дегендерге, мына көрүңүздөр, мына. Чыгып атат, э, ууз, э, азыр. Баасы канча? 240 миң сом. 240 000 сом музоосу менен, мына ушундай Кеми болгон. бар. Кеми болот, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Доставка уюштуруп беребиз, э, буюрса. Уюштуруп беребиз, ооба. Андан кийин ушу гүл уйлардан маалымат алайын эми. Мына сүт багытындагы. Ушудан баштасак, Бактыяр аке, айтыңыз. Бул черно пестрый уй. Таза черный пестрый, э? Таза черный. Мен алдыларынан да көрсөтөм азыр. 7,5 ай, 8 ай бооз бул уюбуз. Бул уй, э? 7,5 ай, Азыр 8. бир күндө бир жолу сүттөн чыгарып атабыз. 15 литр сүтү бар азыр. Бир күндө берет азыр, э? Бир күндө бир жолу саап атабыз. Негизи бул тууганда 40 литр сүт берет. берет. Мына 40 литр Кудай сүт буюрса, берет. гарантиясы бар, Өтө 40 жоон литрге. экен, мына караңыздар. Булар Бою 1,55, үчүнчүсүнө бооз бул. Үчүнчүсүнө бооз, бою 1,55 чыгат. Анан булар туугунча сүт берет, э, негизи ушундай уйлар. Негизи уже тууганга чейин Мына сүт берет. сүт багытында уйлардан издегендер болсо, көрүңүздөр. Негизи мындайлар Төрт желин таза иштейт. Төрт желин иштейт. Азыр көрсөтөбүз саап. Саап. Кара, көрсөтөлүчү. Азыр 15 литр берет экен да, э? 15 литр сүтү бар азыр. Сүттөн чыгарып атабыз да. Сүттөн чыгарып атат экен. Аппарат менен сааган үчүн. Колго көмбөгөн, э? Аппарат менен саалат. Мына сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар. Мына. Каналдары өтө мощный. Мынакей сүт каналдары. Мына иликтүү. Үчүнчү туут дедиңизби? Үчүнчүсүнө бооз. Буюрса, үчүнчүсүн тууйт. Ооба. Мына келишкен уй экен. Баасычы? Баасы 420 миң сом. Бунун баасы 420 миң сом. Кеми бар. Кеми болот. Сүт багытындагы мына ушундай болгон уйлар. Азыр алдынан да көрсөтөйүн. Андан кийин бул Андан кийин бул таза голштин уюбуз. Бул голштин породасындагы уй экен, Бул таза. 8 ай бооз бул уюбуз. 8 ай бооз. Дагы 35-40 литрлик уй. 35-40 литр берет. Бою Мынакей. 1,50 плюс. Бою 1,50 плюс. Өтө жоон, чоң экен. Камерага да. Жоон, чоң уй бул. Мындайрактан тартайынчы. Мунун баасын айтыңыз. Бунун баасы да 420 миң. 420 миң. Канчанчысына бооз эми? Үчүнчүсүнө бооз бул. Үчүнчүсүнө бооз экен да, мына. Ооба. Сүт багытындагы уйлар. Урулат. Мына сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар. Ушундай болгон уйлар. Андан кийин бул Сүтүнө жооп бул. Сүтүнө жооп, э, булардын, э? Кудай. Мына келип көрүп, жанынан алсаңыздар да болот, мына мындай болгон порода уйлар. Баягы фермерлерде турат го, ошондой уйлар экен да булар, э? Мынакей. Бул таза уй. Аппаратта саап, мынакей. Андан кийин бул Андан кийин бул уюбуз. Бул уюбуз черно пестрый уй. Черный пестрый экен, э. 1,50 плюс бою. Бою 1,50 плюс. Бул чоң экен да. Чоң, аябай чоң, Караңыздар. узун. Узун дейт. Келишкен уй бул. Аха. Мунун 30 литр сүтү бар. Бул 30 сүт литр, э? берет тууганда. Берет. Канчанчысын тууйт буюрса? Бул төртүнчүсүн туйт. Төртүнчүсүн тууйт, э? Төртүнчүсүн Мына туйт. чоң экен мына. Төрт жерини таза иштейт. Таза иштейт. Баасын айтыңыз, баасы. Баасы 350 миң сом. Баасы 350 миң сом, мынакей. Кеми болот, э? Кеми болот. Сүйлөшүү жолу бар. Анан кийин булчу бул? Бул кандай порода ушул? Черно пестрый бул дагы. Бул черный пестрый экен, э? Мына жоон экен. Өтө Аттарын караңыздар. желиндүү, өтө жоон. Шашпай Бул көрсөтөйлү. 8,5 ай бооз. Бул, э? 8,5 ай бооз. Мына 20 күндө киликтерин туйду. караңыздар. Буюрса. Желинин козгой баштады бул. 20 күндө туйт. Канча литр берет бул? Бул 30-35ке. Берет, э? 30-35 литр сүт берет экен мынакей. Кимде ким ушу сүт багытында уйлардан издегендер болсо, мына келип көрүп алсаңыздар болот. Бул канчанчысына боос эми? Бул төртүнчүсүнө боос. Төртүнчү туут болот экен да. Ооба. Баасычы? Баасы 330 000 мунун. Баасы 330 000 сом. Мына уйларга жараша баалар, туугандар. Чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Соодаңызга береке берсин. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, бирок алдыларынан көрсөтөлү, алдыларынан. Мына алдыларынан көрсөтөйүн, туугандар. Жаан жаап аткандыктан ушул навесте тартып атабыз. Көрүңүздөр, мына момундай болгон. 240 000 сомдук музоосу менен момундай сүт багытындагы уйлар, караңыздар, туугандар. Мына көрүңүздөр, алдыларынан көрсөтөйүн. Мынакей, туугандар. Ушундай уйлар чыкты. Мынакей, ден соолуктар баары жакшы экен. Беш баш.